Модерна эмдөө сыноосуна чыныгы дары же плацебо алган 30 000 адам катышкан, андан кийин 95 адам коронавирусту жуктуруп алышкан. Алардын 5 гана вакцина менен эмделип, 5 тең жеңил ооруга чалдыккан. Ар бир 10 пациент укол сайган жерде булчуң жана мун оорулары, баш оору жана теринин кызаруусу түрүндөгү кыска мөөнөттүү терс таасирлерин сезишкен. Модерна менен эмдөө 28 күндүн аралыгында 2 эмдөө менен жүргүзүлөт. Модерна вакцинасындагы бир маанилүү артыкчылыгы ал Pfizer вакцинасынан айырмаланып, сактоо үчүн күчтүү тондурууну талап кылбайт. Модерна компаниясынын өкүлдөрүнүн айтымында, алардын даярдыгын кадимки муздаткычта 30 күн жана -20 градус температурада 6 айга чейин сактоого болот. Буга чейин 9 ноябрда америкалык Pfizer жана Германиянын BioNTech биргелешкен пресс-релизин жарыялашкан. Анда алардын кандидаты BNT162B2 коронавирус вакцинасын 3 этапта изилдөөнүн алдын ала жыйынтыктары келтирилген. Бул эки вакцина тең жогорку натыйжалуу жаңы матрикалык РНК технологиясына негизделген. Анын маңызы адамдын организмин вирустун протеиндерине окшош жана иммундук реакцияны пайда кылган белокторду өндүрүүгө үндөө. Коопсуздук боюнча кошумча маалыматтарды жөнгө салуучу органдарга жана өзгөчө кырдаалда колдонуу үчүн расмий каттоодон кийин Кошмо Штаттарда декабрь айында колдонууга даяр 2 вакцина даяр болот. Жаңы жылга чейин 40 миллион доза Pfizer вакцинасын жана 20 миллион доза Moderna вакцинасын чыгаруу пландаштырылууда. 2021 жылы Moderna компаниясы 500 миллиондон 1 миллиардга чейин, Pfizer болсо 330 миллион АКШ калкына 1,5 миллиард дозаны чыгарууну убада кылган. Ал эми Кытай жана Россия жакынкы апталарда жарандарды өз дары-дармектери менен массалык эмдөөдөн өткөрө баштай тургандыктарын билдиришти. Гамалея эпидемиология жана микробиология борборунун спутники V Россиялык вакцинасы август айында ички колдонууга лицензия алган. 11 ноябрда жаратуучулар массалык текстер учурунда 92% натыйжалуулукту көрсөттү деп жарыялады. COVID-19 пандемиясынын башталышынан бери дээрлик 55 миллион адам ооруп, 1,3 миллиондон ашуун адам көз жумган. Америка Кошмо Штаттарында дээрлик 11 миллион учур жана 252 000 өлүм катталды.